Биздин Ош архитектурасы 2017-жылдын босогосун өзүбүзгө жаңы көптөгөн жоопкерчиликтерди алуу менен өзүбүздүн аталышыбызды Ош регионалдык шаар курулуш архитектура деп атап баштадык да. Бул аталыш менен эле биздин башкармалыктын жүргүзгөн жумушуна андан ары дагы көбүрөөк ошо региондогу бардык өнүгүү программаларын, региондогу бардык курулушту, региондо жайгашкан ошол архитектура курулуш тармагын жалпы координациялоо жүгү жүктөлгөн да. Ошонун негизинде биз 2017-жылы өзүбүзгө түзгөн иш планды жалпысынан толук аткардык деп айта алабыз. Анткени биз өзүбүз жылдын башында бизге ошол жергиликтүү бийлик тарабынан, ошондой эле мамлекеттик курулуш агенттиги тарабынан жүктөлгөн бардык милдеттерди толугу менен биз аткардык. Айта кетсек, биз мисалга өзүбүздүн түздөн түз милдетибиз болгон шаардагы курулуш объектилерине уруксат берүү, курулуш объектилеринин долбоорлорун макулдашуу, ошондой эле шаарыбыздын көркүн ача турган чоң инфраструктураларды, башкыртында жол инфраструктураларын өнүктүрүүгө чоңдон чоң көп салым кошуп келдик. Мисалга биз шаардын биз менен чогуу иштешкен шаардын мекемелеринен көктөндүрүү жана жашылдандыруу мекемеси менен биз мисалга Ош шаарынын бардык парк скверлеринин бардыгын реконструкциялоо, аларды кайрадан оңдоп түзөөгө биз башынан аягына чейин катышып, алардын долбоорлорунун бардыгын биз иштеп бердик. Айта кетсек, көп жылдардан бери ушул жеке колдорго өтүп кеткен Разахов атындагы эс алуу багы, ошондой эле Токтогул паркы, мисалга эс алуу багы мына быйылкы жылы 2018-жылы ошол 100 жыл толот деп ошону күтүп атабыз. Ошол бактардын алдын ала ошол жумушчу топ менен биргеликте биз ошол көрктөндүрүү жана жашылдандыруу комбинатынын жетекчилиги менен, анын кызматкерлери менен алдын ала жумуш топ түзүп иштөө менен биз тийиштүү идеяларды таап, ошол менен эскиздик долбоорун иштеп чыгып, андан ары жумуш долбоорун иштеп, азыркы учурда ошол паркты колдонууга бергенге чоң көмөк көрсөттүк деп ойлойм. Андан башка биз региондор боюнча биз Өзгөн районунун Чоң Алай районундагы ошол элдин башына түшкөн кыйынчылыктарда, ошол жер титирөөлөрдө көчкү жүргөндө, аларды башка жака көчүрүүдө биз өзүбүздүн кызматыбызды сунуштап, ошол жерлердин кварталдардын башкы пландарын иштөө, топографиялык чиймелерин чийип берүү, ошого окшогон жумуштарды аткарып, биз ошол элди кышкы суукка калбай, ошол жаңы турак жайларга өтүшүнө чоң өбөлгө түздүк деп ойлойм. Мыйзамсыз курулуштар боюнча биздин башкармалыктын көзөмөлдөөгө түздөн түз милдетине кирбейт. Ошондой болсо дагы биз өзүбүздүн жарандык парзыбызды аткарып, ошондой эле өзүбүздүн архитектура башкармалыгы болгондон кийин бизден дагы иш кагаздары түздөн түз чыккандыгына байланыштуу иш кагаздары жок баштаган адамдарга же болбосо юридикалык же жеке жактарга биз эскертүү кагаздарды берип, ошол эскертүү кагаздарды тийиштүү иш алып баруу үчүн мамлекеттик экологиялык инспекциясына, ошондой эле муниципалдык менчик башкармалыгына биз тийиштүү каттарды берип турдук. Алар ошол тийиштүү өздөрүнүн милдетине ылайык тийиштүү иш чараларды көрүп, жумуш алып барылат да.